23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тактап айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз ССРнин Жогорку Совети Кыргыз ССРнин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамын кабыл алып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин Мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Кыргыз тилине мамлекеттик тил макамынын берилиши адилеттүүлүктү калыбына келтирүүгө, ошону менен бирге коомдун руханий жаңылануусуна, жаңыча ой жүгүртүүсүнө, эне тилдин кадырын көтөрүүгө ташталган зор кадам болгон. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага, тамекинин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага, кыргызча араң гана сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшактап калпак кийип, каада салтын калкынын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшактап калпак кийип, каада салттын кыргызын унуткандар. Тилиң барда сулуусуң да улуусуң, тилди баркта падышаң да куруучуң. Эне тилде сайрайт бакта булбул да, тилиң менен сен бийиксиң, улуксуң. Тилиң менен сен бийиксиң, улуксуң. Саламатсыздарбы! Мен Сумая Абидилаева, Зирек мектебинин 4-А классынын окуучусумун. Баарыңыздарды эне тил майрамыңыздар менен куттуктайм. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм. Башка тилде иштейм, сүйлөйм, ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Зор Манас көлөмүнө жетпес ченем, чарчабай үч айтса да түгөнбөгөн. Кыргызда дагы толо көп окумуштар. Чынында мунун баары сенин күчүң менен. Алкул Осмонов. Кайырбек Ажыматов. Мен кыргызмын, түгөнөрдө да түтөгөн. Мен кыргызмын, жок болорду да күчөгөн. Мен кыргызмын, мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар, мезгилдин да ой чуңкурун түзбөгөн. Кыргындай далай беттешип, кыргыздар эмнени көргөн жок? Кырылып көп өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок. Кыпкызыл канды кечишип, кыргызды кимдер жеңген жок? Кыргызды кырып жеңсе да, кыргыздын тилин жеңген жок. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн. Кыргыз Нуржамал Калмаматова. Менин тилим байыркы жер жаралган, тилим кошо жаралган. Шүгүр айтам, ыраазыман жараткан. Кыргыз тилим ой, зетке, зетки, карагыла, тарых деген барактан. Эне тилим өлгөн эмес, өлбөгөн, калкын тосуп, каршылашын өрттөгөн. Дала элдин тилин, дилин билсем да, ийип коем кыргыз тилин өзгөдөн. Айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз тилим өз өлкөм болгон үчүн, кыргызым жашап келет байыркыдан. Үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Биринчи эле апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тилде саналган. Тил көпүрө илим менен билимге, тил адамга кубаныч берет өмүргө. Тил адамды бакыт даңкка жеткизет, тил адамды чорго салат, өлтүрөт. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Кайрылды Сарнабаев. Эне тилин жакшы бил. Орус тили жылдызда, биздин улуу заманда, бирок кыргыз кыргызча сүйлөбөсө жаманда. Тилим барда улукмун, тилим өлсө тудукмун. Суу чыкпаган короосуз, ташып калган кудукмун. Кандай куюлган жоголбойт тили кыргыздын, жаркырай берет түбөлүк нурундай чолпон жылдыздын. Болгон тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салттын мурасын унуткандар акыр төбө түбүндөй түтүк болгон. Менин тилим өз өлкөдөн улуу. Улуу тил улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бир маалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр. Эне берген эне тил, эне тилди жакшы бил. Атаң айткан алтын тил, ата тилди жакшы бил. Кыргыз тили жөөгүм, Манас ата туу туткан. Кыргыз тили мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы дордун мунубуз. Эне тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилден жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Жолдошу атам Чыңгыздын, жөлөгү уулу кыргыздын. Жети атам сүйлөп өткөн тил, түгөнгүс кемчи кыргыздын. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан алган. Биринчи эле апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тил деп аталган. Эне тилим кыргыз тилин жан бирген, мөлтүр тоонун булагындай таптаза. Каршы эмеспиз кетишине эч кимдин. Кыргыз тили, кыргыз жери жакпаса.